Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бул көрсөтүүдө биз сиздерге ушул Volkswagen Шаран үлгүсүндөгү автоунааны жарнама кылып бермекчибиз. Баардыгыңыздарга жагымдуу көрүү каалайбыз. Ушул видеороликке лайк басып, комментарийге ой пикириңиздерди калтырсаңыздар болот. Эгерде сиздерде дагы сатыла турган унаалар болсо, сөзсүз биз менен байланышыңыздар. Алдыңкы 2 мүнөт аралыгында биз сиздерге ушул унаа тууралуу толук маалымат беребиз. Volkswagen Шаран Кыргызстандагы эң алгачкы кожоюн, Ала Букада азыр автоунаа. Бизге автоунаанын ээси өзү видеоролик кылып тартып жөнөттү. Караңыздар, полный электропакет, аэрбаг бар. Унаанын жылы 2001-жылы чыгарылган, коробка механика, салон дагы таза. Обмен бар, туугандар, бул унаага. Honda Fit, Honda Step же Matiz 2 Fit үлгүсүндөгү автоунаалар болсо, ушундай унаалар менен алмашам дейт. Жылы 2001, родная краска, Кыргызстандагы эң алгачкы кожоюн, 300 000 километр пробег жүргөн, баасы 350 000 сом. Унаа тууралуу дагы толук маалымат алабыз, сатып алабыз, бул унаага биз кызыгып калдык десеңиздер, анда мен унаанын ээсинин телефон номерин описанияга калтырам. Ошол жактан телефон номерин алып байланышсаңыздар болот. Азыр сиздерге капотту ачып, бир сыйра мотор жагындагы тартып көрсөтөлү. Мына, кыймылдаткычтын көлөмү 2, мотор, ходовка, коробкада эч кандай проблема жок, авто без вложения. Урматтуу көрүүчүлөр, унаанын ээсинин телефон номерин описанияга калтырам. Описанияда көрсөтүлгөн телефон номер аркылуу унаанын ээси менен байланышсаңыздар болот.